Жокускайга жүрүү ээ өрдүк атыныңар дилери. Бүгүн правительствого бүтүн Россиядагы эки күнүнөн ситимнен жүрүлө көрсүү теридилер. Манна сака сире элбек оголак ылынан дойдуга бастыңдар кеккелерге сыжырын ийтиндедилер. Оттону эки сылла толуктому жүрүү ээ ат 1 миллион сол кубайы көмөңөрөр. Бу белени 10 эбетер онтон элбек оону ийтериялар. Маны теңе бу көрсүүгө бастыгы 200 степеннек ээ албан ата бели кайкатын буллар. Элбегон олак буттан хайер эбин, жолак бун диханы бун, он бу элбегон ичер готон элбек сыра барар, ияга оролун хар оннур оролла, бун бу билингу ягатон бут нахар үчөдүгө юлдер нанки төрүн хеп колубура элбегону, үйө билдерин нахачы, он эми мактаны мете бу нахачы бурахан жика кален турар буттан хайер эбин котобин, би семья адаттан улахан мактабын тирет дебин.